бул баладан мен айтышын каалабайм, кимден окугандарын же кандай болгон менде мага такыр мен өзүм билдим, мага ал кызыксыз, элге деле айтыштын кереги жок, шарт эмес. Просто эң өкүнүчтүүсү 500 000 төлөп окуптур. Менден келгендерге скидка болобу депчи. Ошо сиз айткандай эле. Мен подписчиктериме сөзсүз түрдө скидка алыш керек деп айдым. Ошо буюрса сизден келсе, Алсу медиа деп айттыңыз го жана. Ошо Алсу медиа деп келсе, сиздин каналыңыздан. Комиссиялар жакшы эсептеген эмеспиз. Жана логистика, реклама бергенде туура эмес реклама бергенбиз. Ошондойдон карызга кирип кеттик. Байгазы мырзаны кантип таанышып калдыңыз? Андан сырткары ошо кантип ишенип келип калдыңыз? Ишенесизби, ошо 6 миллионду сиз плюска чыгам депчи? Телеграм баракчасынын шилтемесин комментарийге да кадап койдум. Андыктан ошол шилтеме боюнча кирип, Телеграм каналына катталып, Байгазы мырзадан көптөгөн белектерди утуп алыңыздар. Анан бизге келсек, биздин максат сиздерге болгону маалымат жеткизүү. Саламатсыздарбы, Алсу медиа каналынын катталуучулары? Мен бүгүн өзгөчө жерге келдим десем болот. Себеби бул жер жаштар үчүн аябай керектүү жер. Себеби бул жерде биздин өзүбүздүн мекендешибиз, кыргызымдын жигити Байгазы мырза көптөгөн жаштарды окутуп, Озон, Валберс жана ошондой эле Авитага кантип өзүңдүн бизнесиңди баштап, өзүңдүн жумушуңду өзүң кантип өздөштүрүп кетүүнүн жолун ачып, баарын көрсөтүп, окутуп да коет. Андан сырткары азыр сонун болгон конкурс дагы өткөзүп жатышыптыр. Азыр толук маалыматты Байгазы мырзанын өзүнөн алабыз. А сиздер каналга катталып, лайк басып, жакшы ой пикир жазганды унутпаңыздар. Саламатсызбы, Байгазы? Ассалам алейкум, кандайсыздар, амансыздарбы? Ассалам алейкум мекендештер. Жакшы келе алыңыздарбы? Чоң рахмат, жакшы келе алдык. Байгазы мырза, ошол сизден эң эле биринчи суроомду бере кетейин. Ошол Валберс боюнча, ошо өзүңүздүн жумушуңуз боюнча бир аз кененирээк маалымат бере кетсеңиз. Биз айта кеткен эле атыбыз Байгазы. Биз Москвада 5 жылдан берибиз. Кытайдан товар ташуу менен алектенип келебиз 4 жылдан бери. Жана дагы 3 жылдан бери Валберсте өзүбүз үйрөнүп, иштеп, 1,5 жылдын жүзү болду. Валберсти элге үйрөтүп келүүбүз. Ушул убакытка чейин 12 группаны окутуп бүттүк. Азыр 13-чү группабыз окууда. Орто сан менен бир 150-160 кишини окутуп бүттүк уже. Анан жанагы эң главный жанагы эме дейт го. Эң главный о тебе говорят цифры дейт го только. Кандай гана жакшы сүйлөсөң, сенин жөнүндө только цифра сүйлөп берет да. Ошол биздин именно цифра боюнча турган болсок, биздин окуучулар үчүн 80%тен көбү иштебиде. Кимиси иштебесе жанагы өзүнүн жана личный жашоосуна тиешелүү болуп, же болбосо көчүп кетип, семья, декрет ушунайдан иштебей жатса, биз алар менен тыгыз байланыштабыз, мамиледебиз, баарына жардам бере атабыз. Валберстин окуусу боюнча айта турган болсок, Валберсте биз эң эле Валберстин түпкүрү болгон, жүрөгү болгон ушу аналитика, юнитка, реклама ушул үчөөнө басым жасайбыз. Буну айтканын себеби биз өзүбүз окуганыбызда, ошо өзүбүз эң башында окуганыбызда биз только базаны эле алганбыз да. Биз окуп бүтүп, иштейбиз деп кирип түшүнгөндө, жана Валберске уже көбүрөөк акча менен киргенибизде биз түшүнгөнбүз, биз эч нерсени билбейт экенибиздичи. Анан ошондон улам биз жанагы чоңдорго, күчтүүлөргө окуп, ошондон кийин түшүнүп, анан кийин өзүбүз үйрөндүк да. Элдер көбү эле ошо бизге окшоп окуйм деп барып, базаны үйрөнүп атат деген ой максатты биз өзүбүз үйрөтүүнү туура көрдүк да. Бизде азыр командабыз дагы чоң. Биздики командабызда орус балабыз дагы бар. Орус улутундагы балабыз бар. Биздики айтканыбыз, биз жана жөн эле базаны бербей, биз болсо жана Валберстин түпкүрүнө чейин жеткирген аракет кылабыз. Полный маңызын беребиз Валберстичи. Жана дагы элде ой болбош керек да, бул барып туруп Валберстин полностью үйрөнүп өткөм дагы сразу болуп кетем, жок андай эмес да. Валберст деле бул кыйын, оор маселе. Көп учурда болот, Валберс менен кирип, акчасын кийгизип, чыгара албай калгандары толтура, ыйлагандары толтура. Жана эң эле ачык айкын бул 15-20% акчага табат Валберсте. Калган 80% минуста либо нольда иштешет. Бул факт да, бул менен эч ким спорт эте албайт мененчи. Жана дагы баса белгилей кетсек, биздики офисибизде бүт жеңилдиктер түзүлгөн. Окууга келген киши бизде окуп, бир ай офлайн сабагыбыз болот. Ар бир сабагыбыз 1,5-2 саатка чейин уланат. Кээ бир сабактарыбыз 2,5 саатка чейин уланып кетет. Анткени материал бергенге жетишпей калабыз да 1,5-2 сааттын ичинде. Окуубуз бүткөндөн кийин ошол бизден окугандар баардыгы биздин офистерге келип, офисте иштешет, айтканда. Сопровождение барбы деген суроого ошол жооп да. Окуп бүткөндөн кийин да сиздер менен дайыма чогуу болуп, до конца үйрөнсө болот. Дайыма биз менен мамиледе, жана дагы эң жакшысы
ушул офиске келсе баардыгы Валберсте иштегендер да. Биринчи окуп бүткөн киши сөзсүз түрдө ушул жерде опыт алып калгандардан уже алар менен сүйлөшүп Валберс боюнча мышлениясын өзгөртөт, көбөйтөт, опыт алат. Жана жөн эле теориясын окуп бүтүп Валберсте иштейм же болбосо иштеп кетем деген деле оор да. Анын үчүн практика да керек. Валберсте бул неме да, постоянство. Ким ар бир үйрөнгөн нерсеңди постоянно кылып турсаң, сен унутпайсың да. Жана дагы бизде офисибизде фотостудиябыз бар, Fulfillment кызматы бар. Офисте окугандардын товарларын биз бир ай окуу учурунда бир ай заказдар түзүп, анын мойнубузга алып өзүбүз складтарга жеткизебиз. Жана да окуу бүткөндөн кийин биз ошо окуучулардын баардыгына очередь түзүп койгонбуз складка. Очередтен бир айда мисалы үчүн бир жолу очередь келсе, складка бир эле жолу алып барат, калган 29 күнү анын товары кете берет деген сөз да. Кыскасы жеңилдик түзүлгөн. Ошо биз айткандай эле офисте бүт жеңилдик түзүлгөн. Бул жерде иштеген өзүбүздүн мекендештерибиз кийимге кирем дей турган болсо, Валберске кийим сатам дей турган болсо, ошол кийимди биз тартып беребиз. Өзү жеткиликтүү баада. Жана дагы биз искусственный интеллект менен иштейбиз, нейросеттер менен. Ал жерде кийимди бул жактан тартып, если мектепке кие турган школьный формалар боло турган болсо, артына сүрөттүн артына мектепти коюп бере алабыз. Бала бакча болобу же болбосо офисный кийим боло турган болсо, кийимди тартып артына офисти коюп бере алабыз да. Эң сонун. Ошол бүт нерсени жеткиликтүү баада өзүбүздүн окуучуларыбызга скидка менен жакшы тартып бере алабыз буюрса. А модельдерчи жанагы ушу Валберсте кирсең эле мындай красивый кыздар туруп калат го, ошолорду кайдан аласыздар? Өзүбүздө модель кыздарыбыз толтура, баардык модель кыздар менен иштешебиз Москвада. Ошол эле сыяктуу көзү көк, чачы сары, орус кыз модельдер менен, орус балдар менен иштешебиз, келишим түзгөнбүз. Кыскасы чоң бир Москвада фотостудияда кылып эле тартып беребиз. Сүрөттөрдү качественный Валберске жарай турган сонун сүрөттөрдү тартып беребиз. Эгерде ушул мен сиздин колуңузда окуп, сиз менен чогуу иштесем, иштейли. андан кийин ушул мен деген, например, ушу көйнөктөрдү жакшы көрөм да. Көйнөк сатып иштей турган болсом, сиздер модель кыздарды алып келип чыккырып, ошого кийгизип, сүрөткө тартып бергениңиздер канча болот акчасы? Негизи мындай да, мисалы үчүн жөн эле футболка тарттырса, анын баасы арзаныраак болот. Өзүнө эле без модель? Жок, модельге кийгизип. Ылдыйраак болот, баасы төмөн болот. А если мисалга дегенде двойка спортивка тарттырсак, баасы кичине көбүрөөк болот да. Тройка тарттырсак, андан көбүрөөк болот. Кийип чечип убакыт болот, анын баарын үтүктөш керек болот. Анын баарын обработка кылыш керек, ошол сыяктуу эле ар бир баасы варьируется өйдө ылдый болуп. А негизи айткан нерсебиз, арзаныраак дегенибиздин себеби ал биз өзүбүздүн окуучуларга скидка. Мурда 50% деп жүргөнбүз. Биз бирок айтып алган үчүн ошол баага тартып келгенбиз. Көп учурда минус да болот деп биз айтылган сөз болгон үчүн азыр эми айтабыз. 40% буюрса сөзсүз түрдө түшүп беребиз. Жана дагы биз Кытайдан товар алып келүү менен алектенебиз. Биздики ал ошол эле сабак бизде основной окуубузга ошо кирген да. Основной окуубузга ошо кирген, анан дагы бизден Кытайдан чыккан бүт товарларыбыз биздин офиске келип түшөт. Базарга барыштын шарт эмес да, Люблино садоводко барбай, түз эле офисибизге келип түшөт. Кытайдан өзүбүздүн кишилерибиз бар, байерлерибиз бар. Калган товарыбызды биз Кытайга образец катары жиберсек, ошол товарды бизге издеп, ошол товарды табып, эң жеткиликтүү баага сүйлөшүп бизге салышат Кытайдан. Анан ушул көпчүлүгү адамдар айтып калышат да, мен ушу Валберске окудум эле, окугандан кийин уже дальше мен иштей албай калдым, себеби мен банкрот болуп калдым деп. Ошол эле сыңарындай көпчүлүгү Валберстин не рекомендую дешет да. Ошол жагына кандай карайсыз? Бизге дагы акыркы маалда Москвадан өтө көп келишет. Ушул жерден эле Москвадан окудук депчи. Кээ бирлер, мисалы үчүн ушул жерде да бир балабыз бар. Эки жерге барып окуган, бир жерге барып 100 000 берген, бир жерге барып 500 000 төлөп окуптур. 500 000 деген ал личный наставничествосын алыптыр ошол кишиденчи. 500 000 окугандагы товарды полный сатып баштаган үйрөнгөн, товарды киргизген үйрөнгөн, кыскасы базаны үйрөнгөн да. Жана биз айткан юнитка сабагы, юнит экономика, математика дейбиз, ошо товардын полностью боюнча себестоимость наркы менен саткандагы наркынын экөөнүн тапкан пайдасын эсептегенди үйрөнгөн эмес. И ошол бала общий жыйынтыгында 6 миллионго минуска кирип кеткен. И бизге келди ошол бала, биз менен сүйлөшүп отурдук. Биз ага түшүндүрүп айттык, сен уже Валберсти биле турган болсоң, сага уже үйрөтүш кыйыныраак депчи. Биз ал бала менен сүйлөштүк. Биз ал баланы өзүбүз алып, үйрөтүп, Кудай буйруса, үйрөтүп, аны плюска чыгарган аракет кылабыз да.
негизи эле жанагы кандай айтсам болот, негизи кыйын нерсе да алчы. Өтө кыйын, өтө оор маселе. Бирок биз ошону азыр өзүбүзгө алдык, аракет кылып көрөлү деп. Жана дагы өзүбүзгө бир чоң бир опыт болот да. Өзүбүз ошого ойлондук да, макул чечим чыгарып, ошол баланы өзүбүзгө алдык. Инсанын Буйруса ал баланы дагы эми көрсөтөбүз эме кылыпчы. Эфирлерге чыгарып көрсөтүп, ай сайын чыгарып турабыз, буюрса элге көрсөткөнчү. Ошол эле ой максатта биз ал баланы алдык өзүбүзгөчү. эң сонун мындай кадамга көпчүлүк бара бербейт. Мындайча айтканда, бул үчүн да өзүнчө бир смелость керек деп коет го. Ошол сыңарындай сизден дагы бир суроону бере кетейин. Ошол окууңуз боюнча канча турат акчасы окуганы? Андан сырткары канча убакыт окуйт жана окуп бүткөндөн кийинки сиздин жаныңызда жүргөнү үчүн дагы төлөө керекпи же жокпу? Бизде окуунун баасы 50 000 турат. Биз жана көптөгөн блогерлерге таттырганда ар бир блогерге айтабыз. Бардык блогерлер айтат, уже сиздин айткандай эле. Менден келгендерге скидка болобу депчи. Ошо сиз айткандай эле. Мен подписчиктериме сөзсүз түрдө скидка алыш керек деп айтабыз. Ошо буюрса сизден келсе, Алсу медиа деп айттыңыз го жана. Ошо Алсу медиа деп келсе сиздин каналыңыздан, анда биз 40 000ге окутабыз. Эң сонун. Мекендештер, өзүңүздөр уктуңуздар. Мен тилинен тарткан жокмун. Өзү сүйлөдү. Ошондуктан келип 50 000 эмес 40 000 рубльга окуусун окуп, Байгазы мырзанын опытын алып кетиңиздер. Анан окуубуз боюнча окуубуз только офлайн форматта болот. Онлайн бизде бар, бирок ал кыйын да окуучу. Көбүнө не советую да. Мисалы үчүн мен онлайн окусам жарашат да. Анткени мен уже бардык эле суроого жоопторум бар. Кээ бир кыйынчылык болсо, мен бирөө менен онлайн байланышып, ошол суроого жообун ала алам. Жаңы нолдон турса, ал онлайн баштаган такыр туура эмес болуп калат да. Мен аны колдобойм. Базовыйды үйрөнүп алып, анан кийин онлайн койсо болот деңиз. Бир-эки суроолоруна эле жооп алса, ал онлайн. Анан окуунун баасын чечтик. Окуу сабактарыбыз офлайн болот. Жумасына 3 сабак, окуу 1 ай болот. Жумасына 3 сабак. Ар бир сабагыбыз 1,5-2 сааттан. Сабактарыбыз көп учурда кечки сабактар болот. Кечине 7-де, 6-да, 8-де ушинтип чечебиз. Группа топтолгондо ошо көбүрөөк удобный болгон саатты белгилеп, биз эртеден кечке чейин үшөт элебиз. Мекендештер, мына ушул жерде мен сиздерге айта кетейин, мен өзү кирип келгенде эле байкадым, Байгазы мырзанын жүрөгү аябай эле кенен экен. Себеби Байгазы мырза ушул кечкисин окутаарда көпчүлүгү келгенде кичинекей мындай балдары менен да келишет экен да, баары үчүн офисинен атайын место даярдап коюптур. Күйөөлөрү же балдары менен келип ошол жерде отуруп турат экен, окуган экинчи этажга чыгып алып окуйт экен. Ошол жагыңызга аябай баа бердим, Байгазы мырза. Ушундай жөнөкөйлүгүңүздөн жазбаңыз. Жана ошондой эле ушул окуп бүткөндөн кийинки андан дагы сиз менен чогуу ушул офистен практикаларына кандай акча төлөө керекпи же төлөө керек эмеспи, ошол жөнүндө да айта кетсеңиз. Офистин арендасы бар. Арендасына биз элден 5 000 рубль наркын алабыз. Ал жерде жанагы товарды упаковка кылганда, стикер чаптаганда, ушуну бүт баары биздин мойнубузда болот да. Товарды алып келип ушу складка коюп коюп, 1 ай ошо товары ушул жерден кете берет. Ошого 5 000 рубль ал себестоимость өзүнүн наркы эле да. Ал 1 айга, э? Ал 1 айга. Эң сонун. 1 айга 5 000. Жана дагы көп биз дагы көбү Москвада эмгектенишет да, жумуштарда иштешет. Биз ал жагын ойлоп, ошо элдер күнүгө келип, күнүгө заказдарын кетирип отурбасын деп, биз өзүбүз бул жактан заказдарды кетиребиз. Биз өзүбүз заказдарды кетиребиз, чаптап, маркировка кылып, ал заказын алып келип коюп коет. Күнүгө заказ түшсө, биз бияктан өзүбүз кетирип турабыз. Жардамдашып, э? Эң сонун. Эң сонун. Сиз эфирден сырткары айтып калдыңыз, ошол конкурс уюштуруп атат эле, анан Инстаграмга, анан Телеграмга да басым жасалды деп атабыз да. Ошолор жөнүндө бир аз айта кетсеңиз. Буга чейин именно медийный часть вообще ойлогон эмеспиз да, өзүбүздүн медийный планда өсөлү дегенчи. Биз азыркы маалда түшүндүк, медик өтө мындай айтканда решает экен да азыркы маалдачы. Инстаграм каналыбыз жок, Телеграм канал ачтык. Жакынкы арада 5-6 күн болду. Ошол Телеграм каналды өнүктүрүү жолунда ой максатта биз азыр конкурс жарыяладык. 15 февралга чейин болот. Бул конкурс 15 февралда кечинде биз жыйынтыгын чыгарабыз. Ал жерде биз лонгсливтерди баарына белекке беребиз. Баарына дегенде кандай? Оюндун шарты оңой, катышуу баары катышса болот, плюс калтырат, биздин каналга кирип туруп, комментарийге плюс калтырат. Биз ага ошол кишиге лично индивидуальный ссылка беребиз. Ошол ссылканы элге таратып, ошол ссылка аркылуу каналга кошулса 10 киши, биз ага лонгслив белекке беребиз. Ал эми эң көп кошкон кишилерге биз өзүбүздүн кыргыздарыбыздын жана Куржун деген магазин бар. Ошол Куржун магазинине сертификаттарды койгонбуз. Биринчи место 10 000,
экинчи местага 8.000, үчүнчү местага 7, 6, бешинчи акыркы 5 местага 4.000 койгонбуз. 3 эмес 5 места коелу деп чечкенбиз да, көбүрөөк жеңүүчүлөр болсун деген ой максатта. Буну да кылганыбыз ушу телеграм каналыбызды ачып батыраак көбүрөөк подписчик кылсакпы деген ойдочу. Эң сонун, эң сонун. Ошо подписчиктерге келген сиздерге телеграмга кошулгандын баары белексиз калбайт деңиз. Сөзсүз түрдө ооба, бизде көп лонгслив алдык. Биз өзүбүз дагы операция эле элдин баары катышат деп ойлогонбуз. Бизде азыр где-то 300 лонгсливибиз турат. Даяр баары өзүнүн ээсин күтүп турат. Эң сонун. Анда ошол сизге жаңы келген окуучуңуз жана 6 миллионго арыз болуп калды деп аттыңыз эле. Ошол жигит мырза менен да бир аз маек кылсак кандай дейсиз? Айта кеткенде эле бул бала иштегенине 1 жыл болду, албырста. 1 жыл болду иштегенине. Биз азыр буга чейин дагы кечээ күн да сүйлөшүп болушту, чечтик, буюрса. Негизи азыр бул баланын өзүнөн дагы көп нерсени сурап билсек болот. Деги эле ошо 1 жылда минуска кеткендин ошо эмне себептен же именно менен туура эмес кылдың деп ойлойсуң өзүң боюнча? Комиссияларды жакшы эсептеген эмеспиз. Жана логистика, реклама бергенде туура эмес реклама бергенбиз. Ошондойдон карызга кирип кеттик. Негизи ошо эң бисмилла дегенде эле ошо аналитика болот. Аналитиканы туура кылыш керек. Именно кайсы товар менен кириш керек экенин. Ар бир товардын өзүнүн комиссиясы, логистикасы болот да. Көп учурда ал нерсе процент выкупадан билинет да. Мисалы, процент выкупаңыз сиздики 40%, 50% боло турган болсо, 100дөн 2-ге бөлсөк 50 болот. Демек товарыңыз биринчи жолу барып, кайра келип, анан дагы бир жолу барат деген сөз да. Ошол барып келген логистиканы сиз төлөгөнүз үчүн ал товардын ошо логистиканын наркы ал себестоимостко кошулат. Биздикилер көп учурда товарды 100 сомго алсам, 300 сомдон сатсам, мен таза пайдада калам деп ойлойт да. Ал көп учурда ошо процент выкупасы 50дөн ылдый боло турган болсо, ал минуска иштейт, либо нольдо да. Көп учурда ал киши минуска иштейт. Бул баланын да ситуациясы ошол болгон да. 100 рубльга товарды алып туруп 300 сомго сата берген. Мен туура иштеп атам, акча таап атам деген ойдочу. Валберсте ошо бул иллюзия иштеп атканда акча келе берет, көп акча, крупный акчанын келген сайын мен ушунча крупный акча таап атам, мунун баары меники деген ойдо. Тапкан акчаны иштетип, Валберстен чыккан акчаны ошону иштете берип, Валберске киргизип атканда улам акча азайып кете берет дагы. Кийинчерээк бара ошону туруп билет да. Бул көп учурда товарды подреализациялап иштегендердикине бул өтө сразу байкала түшөт да. Бул бала да ошо товарды подреалга алып баштаган экен да. Өз учурундачы. Жана да андан сырткары ошо рекламаны да себестоимость кош керек. Аны ошо ДРР деп коет, доля рекламных расходов деп, ар бир товарга рекламага кеткен акчасын эсептеп туруп, ошону дагы себестоимостко кошуп эсептегенди билиш керек. Андан сырткары эле негизи көптөгөн жолдору бар. Ошону сабакта биз кенен айтып беребиз. Эң негизгиси адамдар түшүнүп алыш керек. Бизге окуунун баасын бир жолу төлөп туруп, биздин опытыбызды сатып алган бул аз болбостон, опытыбызды сатып алып эле калыш болбостон, андан сырткары дагы биз менен тыгыз мамиледе болот. Кийинчерээк дагы ушул жерде эле баардыгыбыз чогуу иштейбиз баардыгы менен. Бул деген өтө бир жакшы нерсе. Жана дагы Москвада мындай жок да негизичи. Бул баладан мен айтышын каалабайм, кимден окугандарын же кандай болгон мага такыр мен өзүм билдим, мага ал кызыксыз, элге деле айтыштын кереги жок, шарт эмес. Просто эң өкүнүчтүүсү 500 000 төлөп окуптур. 500 000 берип, личный наставницасын сатып алыптыр. Биздин учурда бул кандай болот? Бизге бул нерсе наоборот мындай некий вызов катары болуп атат. Биз ушул 6 миллион минусту плюска чыгара алабызбы деген ойдочу. Биз именно ошол опыт үчүн өзүбүзгө алдык. Буюрса, ушул опытыбыз менен элге бөлүшүп, телеграм каналыбызга чыгарып турабыз. Негизи оор маселе, өтө оор бул нерсечи. Элдер 6 миллионду табыш үчүн канча акча кетирет, 6 миллионду минуска кетириш үчүн талант кереги жок да. Ошол эми биз буну тапкан үйрөтөбүз. Ошол эле кабинетин буюрса плюска чыгарабыз деген ниеттебиз. Ошого телеграм каналга сөзсүз катталышыңардын бир себеби ушул деп ойлойм. Эң сонун. Адилет мырза, сиз өзүңүз жөнүндө бир аз айта кетсеңиз, бул Байгазы мырзаны кантип таанышып калдыңыз? Андан сырткары ошо кантип ишенип келип калдыңыз? Ишенесизби ошо 6 миллионду сиз плюска чыгам депчи карызды жаап? Баха байке менен досум келип окуп кеткен. Азыр досум иштеп жатат, жакшы эле.
баардыгын эсептешти, кантип реклама беришти баардыгын билет. Досум совет берди, порекомендовал. Вот ошон үчүн келип олтурам, экөөбүз олтуруп 2-3 күн болду. Сүйлөшүп атабыз. По разговору уже понял, что можно довериться Байгаз байке. Ишенип 6 миллиондон чыгабыз да калсын. Кудай буюрса, ниетиңиздерге жетиңиздер. Урматтуу мекендештер, азыр ошол Байгазы мырза менен маегибизди көрүп өттүңүздөр. Сиздерге толук эле маалымат алып берген аракет кылдым. Андыктан эгерде сиздердин суроолоруңуздар болсо же түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо, экранга номер телефонун жана Telegram баракчасынын шилтемесин комментарийге да кадап койдум. Андыктан ошол шилтеме боюнча кирип, Telegram каналына катталып, Байгазы мырзадан көптөгөн белектерди утуп алыңыздар. Андан сырткары, эгерде түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо, же сиздер дагы окуймун, ошол Валбирске келемин, Байгазы мырзанын опыту менен бөлүшүп аламын десеңиздер, өзүм кожоюн болуп, өзүм бизнесимди өзүм баштайм десеңиздер, анда сиздер үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Экранда турган номерге чалсаңыздар, түз эле ошол Байгазы мырза сиздерге жооп берет. Анан бизге келсек, биздин максат сиздерге болгону маалымат жеткизүү. Андыктан кийинки эфирде көрүшкөнчө. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиздердин документтериңиздердин мөөнөтү бүтүп, Москва Казакстан кирди чыкты кылууга тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге Бакыт агамды сунуштайм. Бакыт агам сиздерге жолго чыгуучу документтериңиздерге жардам берет. Регистрацияңыз бүтүп калса, жасап берет. Баса, регистрация жасап бергенде келгениңизде жасап бербейт. Жолдо ошо границага жеткенге чейин 1 күндүк регистрация жасап берип, жолдон сиздерди жакшы алып барып алып келет. Андыктан Москва Казакстан кирди чыкты кылам десеңиздер, анда Бакыт агама кайрылыңыздар.